Ассаламу алейкум урматтуу тез кабар каналынын көрүүчүлөрү саламатсыздарбы оштон барыңыздарға салам айтабыз оштогу ак тилектеги коргон конушунан үй көрсөтөбүз Дарегіне жақшылап көңіл буруңуздар азыр кулатов кичи районунда олигарх ресторанынын маңдайында турабыз Бұл жағы аллея андан кийин нирвана кафесі андан өтіп эле сіздер оң тарапқа бурулуп киресиздер стоматологиялык клиника анын жанындагы ушул жол менен түп түз бара бересиздер мынакей урматтуу мекендештер биз сатыла турган үйгө жетип да келип калдык азыркы чоң трассадан стоматологиянын жанынан түз эле кирип коргон конушунун төртүнчү көчөсүнө тетиги жерден солго бурулдук дагы андан бери оң жактагы үйлөрдү эсептеп үчүнчү катардагы сатыла турган дал ушул үйгө жетип келдик ушул үйдү бүгүн сиздерге көрсөтүп берели сиздер убакыт бөлүп башка нерсеге алаксыбай башка каналга которулбай Тұрып туруңуздар мен ушул үйдү сіздерге азыр 10 мүнөттөн 15 беш мүнөткө чейин тартып бүт барын баяндап көрсөтүп беремин Андықтан баштай берели алаксыбай туруңуздар бұл болсо 4 төртүнчү көчө тээ жогоруга чейин кетет Көріп турасыздар шебен төшөлгөн көчө электр линиясы интернет линиясы тартылып жарыктандыруулар қойылған. газ таза су, канализация бүт шаардык коммуникациялар центральный тартылган көчө туугандар анда баштай берели бір жақ чекеден көрсөтөбүз жери 5 сотых чекарасы арасы мына ушул блок тумбасынан баштап тә кошунанын ак дубалына чейин барып такалат көчө жагына мына ушундай көрүп турасыздар кут дарактарын отургузуп айланасы бүт тосулган дарбазасы коюлган дарбаза болгондо дагы пульт менен ачыла дарбаза откатный камера наблюдениялардағы көп жерге тұр. үй чоң үй екі кабаттуу падвалы менен Құзғын турасы 10 онго 10 еркер ә, кухняларын кошпогондо чатырын көріп тұрастар, қызыл тыныке менен жабылып өстүрмө су түтүктөрү бүт бары қағылған, Сыртқы фасад бүт жидкий травертім менен жасалған. газ кирген таза су бар ә, канализацияға туташтырылган отопления печкалары бүт орнотулган бардык шарты бар анда баштай берели бүгүнкү күндө бул үйдө эч ким жашабай жөн эле бош эле турат үйдүн ээси жумушуна байланыштуу бишкек шаарына көчүп кетиптир бала чакасы менен азыр бул үй жөн эле бош эле турат туугандар кана бисмиллахи рахман рахим биз кирип келдик үйдүн алдына үйдүн короосунда турабыз азыр жалпы жер аянты беш сотых экен бул жакта дагы бакчасы бар сырттан кергенде арканын сол тарабында дағы еке чоң қоқон келас, гүлдөр жана башка бағы да бар көрүп айланасы бүйт, мынандай гүлдүү тосмолор менен тосулган мында болсо ұшы дарбаза атайын ушундай ой, өзі пульт менен ачыла турган электро дарбаза орнотуп койгон калиткасы бул жакта атайын таштады таштанды урнасын бұл жерге атайын ролиги менен коюп үй үйдің үйдүн кире бериши көрдүңүздөрбү Үйдің алды бүт евро брусчатка басылып теп тегіз плашатқа Бұл жақта жақта тапчан очоққана летне кухнясы бар айланып кіргенде падвалын аржағында жагында кухнясы бар Бұл болса навес үйдің алды бүт чоң навес болған. Өзіңіздер көрүп байкап Үйдің үйдүн алдында бір 4-5 кенен батат Әлеме оң жақты қарай тұрған болсақ, бұл жерде дагы жашыл жасы бар де төргө бар барып солға бұрылғанда ал қанасы қанасы бар бүт айланасына көріп турасыздар мына түні жана тұрған атайын ұшындай светтерін қойып шыққан, фасад жидкий травертін менен жасалған, терезелері бардығы пластик тепкіштері кафелденген перилалары бүт гүлдүү темірлер менен жасалған. анда кирели дағы бірінші кезекте Үйді көрсетіп шығалы, мынау ушул жер бут чечме сыртқы тепкичи эшикти ачып эле ичкери кире турган болсок бұл көріп турасыздар прихожкасы прихожка турасы 2 метр ұзындығы 4 метр чыгат төрдө атайын шкаф орнотулган терезесі бұл жағында бұл жақта да ушу атайын датчик приборлор турат екен, звоноктун приборлору дарбазанын приборлору дегендей полу кафел кафель тұр, атайын теплый пол электрический бул жака орнотуп бул прихожка бут чечме тамбур эми экинчи брон чоң эшикти ачып нары кирсек бул үйдүн ички бөлмөлөрү бисмиллахи рахманир рахим үйгө кирип келдим үй аябай жакшы жашаганга бардык шарты бар сонун екен. экен анда бир жак чекеден көрсөтүп берели киргенде эле оң жакта домофон экраны бар анан автоматтар терилген ачык түстөгү обойлор менен жасалган отопление киргизилген полу ламинат килемдер салынган тепкич бұл жак менен жасалган экинчи кабатка чыкса болот потологу натяжной гипсокартон бүт люстра кичи лампалары чекеден бары қойылған. Бұл болсо биринчи кабаттагы холл камера наблюдениялар қойылған коюлган тепкіштен асты кладовка сырттан келгенде біраз аз өле оң тарапка бурулабыз оң тарапка бұрылып, бұл жақтағы бөлмелерді чекеден тааныштыралы бұл болсо биринчи кабаттагы чақан спальный Ұлғайған ата энелердин спальный көрдүңүздөрбү да? көрдүңүздөрбү да? Еркер болып шығарылғандықтан 3 терезесі бар жалюзилери Көріп көрүп турасыздар гипса картон, дуалдары абой, полу қығызды, ламинант. 4 -4 болса ламинант Телевизорларға чейин қойған Ұлғайған ата бөлмесі. бөлмөсү узун туурасы төрткө төрт болып калат Емі, ортодо болсо санузели бар екен, тазалық бөлмесі, унитаз қойылған жуунуучу бурчу чоң аристоно форточка вычка сушилка күзгү раковина бүт баары коюлган нары жагы кир жуучу машинанын орду полу дубалы бүт кафел болгон бул жагы тазалык бөлмөсү жуунуучу бөлмө эми чоң эшиктен бул жака кирели эки канаттуу чоң эшиктен киргенде бул үйдүн чоң бөлмөсү залы конок бөлмөсү туурасы төрт метр узундугу алты метрге жакын 24 квадраттын тегерегинде үч терезесі бар пардалары тартылған кондиционер орнотулган ачык түстө жасалған потологу натяжной гипсокартон чоң люстра илинген коноктор үчүн ушундай көрүп турасыздар он эки адамга стол стул коюлган килемдер салынган полу болсо сапаттуу ламинант болған. Бұл залы конок бөлмөсү коноктор келгенде ушул бөлмөгө киргізіп конокто узатасыздар эшиктердин мына ички доборлору дагы жасалыптыр Кейінгі бөлмені көрсөтөлү мына бул сол тараптагы арка эшиктен бул жака кире болсақ, бұл үйдің холы. Хол көріп көрүп турасыздар кенен бөлмө туурасы 4 метр ұзындығы төрт жарым метр Үйдің арт тарабында бір терезесі бар бул жакта көрүп турасыздар пульт бар екен, ошо пульт менен отопленияны да башкарса болот экен отоплениянын температурасын ушул жерден башкарып турат экен отопления печкасы подвалда жайгашыптыр холго ушундай жумшак эмерек коюлган полу ламинант килем салынган телевизорлор баардыгы орнотулган а бул жакта болсо кухнясы бар азір кухнясын дагы сиздерге көрсөтүп коеюн нары кухняга өтө турган болсок бул жағы кошумча уланып құрылған. көрдүңүздөр да э мына Кухняға газ киргизилген газ электропечка вытяжкасы менен а бул жакта киргізіліп киргизилип мойка уюштурулган бүт наркы чекеден берки чекеге чейин эмерек коюлуп холодильник дагы орнотулган бөлмөнүн туурасы төрт метр узундугу төрт жарым метр потолоктору бүт гипсокартондон жасалган бул жакта сыртка чыга турган кошумча эшиги бар терезеси чоң терезе отопление киргизилген а полу болсо ламинант экен кафелге окшош эми биз экинчи кабатка чыгалы экинчи кабатка чыгып азыр экинчи кабаттагы бөлмөлөрдү дагы көрсөтүп түшөбүз бул болсо тепкич тепкич менен экинчи кабатка чыгабыз экинчи кабатка чыгып бара берели мына тепкичтер дагы бүт көрүп турасыздар жыгач каражаттары менен жасалып ак түскө боелуптур экинчи кабатка чыгып келдик экинчи кабаттагы ортоңку ушул бөлмө бул көрүп турасыздар холл экен экинчи кабаттаы бул жака антенна интернеттер келтирилип телевизор орнотуучу жай дагы аныкталыптыр диван креслоларды койгон гилемдерді салған, бөлмөлөрдүн полдору бүт ламинант екен, дубалдары обой рамкалар жасалган потолоктору гипсокартон натяжной кичи лампа люстралары бүт бары илинип бул жака чоң люстра да Бұна мына тепкичтен чыгып келе жатканда сол тарапта ушундай узунунан бир терезе жасалган бул жагында да бір терезеси бар отоплениялар бардығы система бардық көп жерге тартылыптыр тепкичтен чыгып эле қолдан оң тарапқа келеміз. Бұл жақта да кичине аянтчасы бар екен, отуруп эс алганга бул жакта эки бар оң жақтағысы азырқа астындағы бөлменің үсті бұл спальни балдар бөлмесі ол калат узун туурасы 4 төрт 4 ата энелердин улгайган ата бөлмесінің үстіндегі балдардың балдардын ол болуп калат потологу гипсокартон 3 терезесі бар жалюзы тартылған отопление бар бүт эмеректери менен көрдүңүздөрбү бұл эмеректер дагы көпчүлүгү Балдардың балдардын бөлмөсүн көрсөттүк эми ата энелердин уктоочу бөлмөсүн көрсөтөлү астындағы залдын үсті болуп калат Турасы 4 метр ұзындығы 6 метр 24 төрт чарчы метр чыгат бүт эмеректери менен көрүп турасыздар кийим кече бүт барын салып койгонго уктоочу керебет тумбочкасы менен бұл жақта күзгү қамат манеждери менен салынған салынган полу ламинат отопление тартылган үч терезесидең күн чыгыш тарапта жол жақта жайгашкан кондиционер дагы орнотулуптур Бұл кенен бөлмө мына ушул жерден кондиционерді дагы башкарса болот деген. эми эки спальныйдын ортасындағы эшикти ашып бұл жака кире болсақ, екінші экинчи тазалық бөлмесі. бөлмөсү жуунуучу жай бул мына аристон форточка вытяжка сушилка унитаз ракавина күзгү бүт қойылған. Бұл тазалық тазалык бөлмөсү жуунуучу бөлмө көрдіңіздер. эми сол тарапқа кирели экинчи кабатта мына тепкичтен чыккандан кийин сол тарапка кире турган болсок бұл жағы мансарт стилинде жасалған, бұл қыздар бөлмесі. Қыздар бөлмесі дагы кенен эки форточкасы бар Турасы 4 метр узундугу төрт жарым метр болуп калат астындагы кухнянын үстү болуп калат экен бул көрдүңүздөрбү кыздар бөлмөсү бүт мына ушундай эмеректер менен жабдылган полдору лабинант дубалдары обой жарык жашаганга ыңгайлуу жакшы бөлмө экен экинчи кабатты дагы толук көрсөттүк биринчи кабатты дагы толук сиздерге көрсөтүп чыктык азыр ылдыйга түшүп подвалын дагы көрсөтүп коелу отопления системасын дагы көрсөтүп коелу сиздер алыстабай туруп туруңуздар Үйдің бағасын жария қылып қоя берейін. Үйдің бағасы эки жүз доллар кемі бар эки жүз доллар кемі бар Жаққан болса тез арада сүйлөшөсүздөр келісесіздер. айтмакчы мен бір нәрсені ушул жерде баса белгілеп айтып қояйын. мына бул кухня тарапта холл жақта, кіреберіс жақта жакта бүт теплый пол бар екен. Ау Ошоны дағы еске салып коеюн эми жүрүңүздөр мынабул эшик менен сыртқа чыгалы Бұл эшик менен кошумча сыртқа площадкага очоққана тапчан жақа чыгып кирсе болот Бұл жақта да кичинекей аянтчасы бар мында болсо мына тепкич Тепкіштен ылдый түшүп эле сіздер оң тарапты қарасаңыздар, Бұл жерге күзгі ракавина қойылған. Бұл жақтарда да бүт навес болып жабылған көріп тұрасыздар. а эми оң тарапқа бурулуп төргө бара турган болсақ, оң жаққа бұрылған эле сырткы ажатканасы бар бул жактын дагы үстүлөрү бүт навестелип жабылган Емі подвалга түшөлү подвалды дагы сіздерге көрсетіп шығайын. мына бул тепкіш. менен ылдыйга түшүп бара жаткан жерге дагы мынандай ачылып жабыла турган атайын решетка қойып коюп коюптур бүт кафелдениптир фасад жасалыптыр бой подвалдын эшиги подвалдын эшигин ачып киргенде эле үйдүн асты бүт подвал бул 1 бөлмөсү бүт велосипед барбы башкасы барбы бүт барын ушул жерге коюп сактап койсо болот екен. Ә, бүт алып, шыбалып жаса жасалып потолоктору дағы шпатлевка дуалдары да шпатлевка тартылып бойолған. электромонтаждары да жасалып алып, жарықтары тартылған. жака ә, келели мына сол тараптағы бөлмігі кире турган болсақ, бұл топка бөлмесі. отопления печкасы ушул жақта көріп турасыздар электр тогу менен газ ә, менен жана көмір отым менен жылытууга бүт система аябай жақшы жасалған. пульт менен дағы иштейт деген отопление ушул эле жерден башкарыла берет иштей берет уюштурула берет эми бул жакта да эки бөлмө бар экен бирөөсү бир аз лампочкасы жок караңгыраак бирок киргенде бул жагы бүт ушу майда чүйдө кылып коюптур текче жасап койгон баардык нерсени ушул жерге сактап коюптур консерва банка идиш аяк жана башка дегендей а бул жагы болсо дагы бир бөлмө бул чоңураак бул да азыр склад боюнча турат жүктөрү жыйылып турат поло дсп тұр, дуалдар обой потологу тегиз көрүп турасыздар бул ушул биринчи астыңкы кабаттагы чоң бөлмө кааласаңыздар спорт зал кылып алсаңыздар деле екен. экен подвалын көрдүңүздөр эми сыртка чыгалы дагы азыр ушу экинчи бұл жақтағы курулушту көрсетіп коеюн сіздерге. мына бул жерде дағы ушундай жашыл аянтчасы бар гүлдүн өсіп тұр, газон қоқон гиляз анар жана башка дегендей аябай жакшы аян деген. Емі бұл бурчка келе турган болсок чакан ушундай курулуш кылган потолоктору бүт тыныкебонд менен жасалыптыр бұл жер болса тапчан тапчанды дағы ушул жерге отып жылбай турган кылып жасаган экен бул жагына өтө турган болсок очокканасы очокканасы дагы чоң жасалған чоң қазан андан кичирээк қазан, кичи казан печкалары газ киргизилген бұл жағы летняя кухня рабочий зонасы суулары дагы киргизилип текчелери бүт бары жасалып холодильниктерге чейин бардығы коюлган мына ушул жер өзүңүздөр көрдүңүздөр очокканасы қанасы кухнясы эс алуу жайы болгону ушул туугандар көрдүңүздөр э үйдүн баасы 220 жүз доллар кеми бар жаккан болсо тез арада сүйлөшөсүздөр келишесиздер үйдүн ээси өзү бишкекте жашап бишкекте иштеп жүрөт үй бүлөсү менен көчүп өздөрү ушул үйдө жашап жүрүшкөн экен дарбаза дагы пульт менен ачылат камералар дагы көп жерге коюлуптур эми мынабул жактарын дагы сиздерге көрсөтүп коеюн үйгө трехфаскадагы киргизилген төргө өтөбүз мына бул жактарга дагы бүт камераларды коюп коюптур иштеп турат экен үйдүн аркасы көмүркана отункана бүт баары ушул жакта жайгашкан көрүп турасыздар бул жагы склад болуп калат үчүстү навестелген ушул кургак боюнча турат туугандар 220 доллар кеми бар егер бишкектен жер үй болсо алмашууга варианттары бар экен бишкекте үйлөрүңүздөр болсо бир сунуштап көрүңүздөр үйдүн ээсине жаккан эле болсо анда сүйлөшүп көрөсүздөр алмашуға варианты бар бул оштогу коргон конушунда жайгашкан ақтылектегі тилектеги кичи районунун жанындагы 4 көчө көчөгө киргенде оң жактагы үчүнчү катарда турган үй болуп калат ұзын узун туурасы онго он эркер кухня прихожкаларын кошпогондо айланасы бүт тосылған, бүт баардык шарты бар келип эле кирип жашай бересиздер анча мынча өзүнүн буюм тайым көрпө төшөктөрүн алып чыгып кетеді, қалғаны буюрса эмеректери менен техникалары менен сиздерге калат экен тез арада сүйлөшүңүздөр биз телефон номурун экранга жазып қойдық, ошол номурларга азыр чалып азыр байланышыңыздар Жақын жерде эми айтпаса да түшүнүктүү кулатовда Ханар, төлөкөндө бала мектеп бүт бары жайгашкан мына кулатов кичи районунда бар трассага жақын эле трассага шыға қойса маршруттық қаттам транспорттар нары бери қаттап тұрады. ушул үйдү сіздерге көрсетіп коелу атайын уақыт бөліп келіп, тартып көрсетіп атабыз разы болуңуздар лайк басып комментарий жазуыны унутпаңыздар Насып кылсын тойлар болсын, жақшылықтар болсын. қыздарды ұзатып, келіндерді алып Балдарға сүннет тойлорду ажы тойлорду өткөріңіздер ұлайым. жакшылык күндеріңіздер ушул үйде, ушул үйдің астанасында өтіп турсун көрүшкөнчө аман тұрыңыздар.